Саламаттыкты сактоо министрлигинин демилгеси менен чек арадагы акыркы окуядан соң жеринде аялдардын ден соолугуна кароо жүргүзүлдү. Чек ара айылдарында жашаган кыз келиндердин дарыгерлерге көрүнүүсү активдүү болгонун айткан терапевт Айгүл Жалилова көпчүлүк аялдар чүнчүп калган дейт. Стресске кабылган аял ден соолугуна убагында кам көрбөсө, тамак сиңирүү, ашыкча салмак, жүрөк кан тамырлар, залалдуу шишиктерди пайда кылышы мүмкүн. Кече биз Максат айылында болдук, Арка, Борбордук айылдарда болдук. Ал жерде көбүнчө аялдар şu stresten köp jabırkandar köp de korkup kalışkan уже uyku kelbe kalgandar köp korkup kalgandar köp bolup atat oşundaych stresten bir ayılğa barganda özü köncü ar bir adiske 20'dan kem emes bolsa kerek ele de 20'dan ayal körözü plandaganbız birok andan köp bolup atat ar bir adiske az degende 30 köp bolgonda 60-70 ayal kayrılıp atat ar bir adiske. Өткөн жылдын сентябрь айындагы куралдуу кагылыштын очогу болгон Аксай айылынын тургуну Муниса Сабирова да дарыгерлер тобунун кароосунан өтүп чыкты. Кооптуу аймакта ден соолукка кам көрүүгө маани берилбей, ооруканага барууга жолдун алыстыгы тоскоол болот дейт. Мобилдик клиниканын айылдарга келгени күнүмдүк тирликтен колу бошобогон аялдар үчүн жакшы мүмкүнчүлүк болгонун айтат. Болуп өткөн окуялардан кийин мына мобилдик клиниканын келгени бизге өтө жакшы таасир берип жатат. Бизди келип көп адамдардын узак жака барып көрүнө албай жатканыбызга өтө жакшы болду. Мен кирип көрүнүп чыктым. Аялдар көбүнчө айрыкча аялдарга гинеколог, онколог, мамалог, терапевт, УЗИ. Борбордон келген онколог дарыгер Нуризан Усупкожоева аялдар арасында көкүрөктөгү залалдуу шишикке шектүүлөр арбын болуп жатат дейт. Чүнчү адамдын организминде өнөкөт жана онкологиялык ооруларды козгоо ыктымалдыгы жогору экендигин эске алган дарыгерлер кароодон өткөн аялдардын бир тобуна Ошко же Бишкекке барып дыкат текшерилүүгө багыттамаларын да беришкен. Эмчек жактан көп жабыркагандар да бар экен. Ошолорду азыр деген биз текшерүүгө жөнөтүп жатабыз. Баткенге залалдуу шишиктерди мындай подозрение болсо анда деген биз Ошко жөнөтүп атабыз. Ошко же Бишкекке толук обследование алыш үчүн онкоцентрге барыш керек болот. Бул деген УЗИ обследование өтүш керек, маммография жана кан тапшырыш керек болот. Чек арадагы курал колдонулган окуялар жергиликтүүлөргө материалдык эле эмес ден соолуктарына да терс таасирин тийгизгенин жашоочулар айтышат. Тынымсыз атылган октордун үнүнөн чочулаган жаш балдар да кан басым ооруларына чалдыгып калган. Биз чек арада айылда жашаган үчүн баткен алыстык кылат. Чек арада жашап көбүнчө давление, жүрөк ооруу, жүрөктөрүбүз көп адам тополоңдон кийин жүрөк ооруу болуп калды. Жашташ балдарыбыз давление болуп калды. Давлениясы көтөрүлүп жатат. 20 февралдан 8 мартка чейинки убакытта чек арадагы 18 айылды кыдырган дарыгерлер тобу 1,5 миңдей кыз келиндерге жана аялдарга кароо жүргүзүшкөн. Ага кошо эле кепкеңеш алдын алуучу дары дармектерди багыттамаларды беришти. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.